Апам менен атамдын эмесине Алла ыраазы болсун. Сооп болсун. Ушу аш өткөзбөйлү дегенбиз да. Анан ушу ашты өткөзбөй эле, ушу аштын ордуна эле ушу могу мечитке жардам болсун. Чоң. Бир жерине, анан киргенде чыкканда ошо атабызга, апабызга дуба кылып, намаз окуп, неберелери турат, балдары турат, эки баласы, ошо кирип чыгып дуба кылып турсун. Ошо Алла ыраазы болсун ошо. Алла ыраазы. Да, сиздерге да Алла ыраазы болсун, сообу тийсин. 90 000, 90 000 сом эме ошону. Аллаху акбар. Баардык мактоолор Аллага болсун. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салават саламдар болсун. Аллах субхана таала инсандарды жараткан жана инсандар үчүн бейиш жараткан. Ошол бейишке кандай кылат десе, Алланын ыраазычылыгын тапкан адам бейишке кирет дейт. Ошол Алланын үйү Байтуллах мечит. Ким мечитке жардам кыла турган болсо, Аллах субхана таала андан сөзсүз түрдө ыраазы болот. Ыраазычылыгы, себеби Алланын үйү, Алланын үйү. Адамдар ушул жерге келип ибадат кылып, Алланы эстеп, Аллага эмне муктажы боло турган болсо, Алладан сурап алат. Алладан эмне боло турган болсо, арзарманын айтат. Ошол Алланын үйү. Эми Алланын үйүнө мына Алланын ыраазы болсун, мына ошол апанын кыздары, балдары, атанын мына үй бүлөсү келип, ошол адамдар үчүн деп мына бизде аш берүү, тамак берүү деп атпайбызбы. Эми бул бир убактарда болгон, кээде кембагалдар үчүн тамак берүү өтө сооптуу болгон. Эми азыркы убактарда мына заман өсүп жатат, жер жерлерде жакшы мечиттер курулуп жатат. Мына ким мечитке жардам бере турган болсо, ал мечит толук аягына чейин неме кылмайынча ал сооп жүрүп турат. Канча адам келип намаз окуйт, ошол намаз окугандын сообу аларга да жөнөп турат. Абдан жакшы иш болуп жатат бул. Бул өтө жакшы иш. Мына өтүп кеткендерди эскерүү ушул да. Эскерүү ушул мына. Мына Алланын үйү үчүн жардам кылып кол сунуп турган болсоңор, Аллах субхана таала ал адамдарга кол суруп, Аллах субхана таала аларды акыркы кыяматка чейин Аллах субхана таала өзүнүн назарын салып, нурун жөнөтүп турат. Алардын көрү жарык болот. Аларга жакшылык болот, күнөөлөр кечирилет, соопко айланат. Алар арбагы ыраазы болот деген ушул иш мына. Ана Алла ыраазы болгончо арбак ыраазы болбойт дейт. Мына Алланын үйүнө жардам кылып атсаңар, Алла ыраазы болот. Эми Алла ыраазы боло турган болсо, өтүп кеткен ата бабалар сөзсүз түрдө ыраазы болот. Бул эң жакшы, башка адамдарга үлгү боло турган нерсе да, үлгү боло турган нерсе. Мына жөн эле аштарда жөн эле ысырапкерчиликке аябай жол берип жатабыз. Аллах субхана таала, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, эгерде кимде ким адал нерсени эле ысырап кыла турган болсо, адал нерсе арамга айланат. Ошол бар нерсени ошончолук ысырапкерчилик учуруп, арамга айлантып атабыз. Ал эми азыркы кылып аткан ишибиз бул өтө тоолой сооп болуп жатат туугандар. Алла ыраазы болсун барыңыздардан. Мына Кудай кааласа, азыр жумада болобуз. Жумадан кийин ал кишилерге да Куран окуйбуз, ал жерден да дуба кылабыз, ушул жерден да дуба кылабыз биз. Бисмилла. Алла ыраазы болсун.